Мен чекарадагы дагы бир көйгөйдү айтып кетейин сиздерге. Мунагы чекарада жашаган айылдарда аралаш жашайт элдерчи. Аралаш жашагандыктан көбүнчө эки улуттун балдары, кыздары үйлөнгөн учурлар абдан көп. Ошол эле мезгилде бир убактарда бизде бир саясат болгон. Атайын ушу улуттар аралыгы ынтымакка алып келүү, атайын эки мамлекеттин ортосунда ынтымакка алып келүү деп, ошондой эки улуттан үйлөнгөндөрдү жакшы колдоо көрсөтүп, материалдык корсоо көрсөткөн учурлар болгон. Бирок бүгүнкү күндө ар кандай саясий абалдын таасиринен эле алардын ажырашкандар да абдан көп болуп атат да. Ажырашкандарында дагы экинчи көйгөй болуп атат. Мындан сырткары биздин ошо Тажикстанда, Өзбекстанда турган өзүбүздүн кыргыз улутундагы туугандарыбыз өзүлөрү көчүп келүү үчүн балдарын кыздарына Кыргызстан жарында үйлөп же турмушка чыгарып келип, ал ушул күнгө чейинкеде өздөрүнүн тастыктан документ ала албай аткандыгы жөнүндө өкүнүчтүү менен бизге каттар менен кайрылышат. Ашык өкмөдөш, өткөн жылы мен ушул биздин Баткендин районунун Таян айылындагы Матаев деген жаран 26 жылдан бери жашап өзүнүн тастыктан паспорт ала албай аткандыгы тууралуу каты жөнүндө көтөргөн эле маселени. Бул адам ушул 4 балалуу болуп туруп балдарын өзүнө каттабай кошунасына, туугандарына каттатып, ал эми балдар өзүнө каттабай, азыр эле пенсияга жатса, пенсияга чыкканга мүмкүнчүлүгү жок экен. Оорусо мамлекеттин эч кандай дарыланбайт. Ошондуктан мен айткым келет, мындай жарандар абдан көп. Мына кайрылуулар. Мына бүгүнкү күндө дагы Аксай айылынан, Таштумшук айылынан Сулайманова Гүлжамал деген кыз кайрылыптыр. Апасы Кыргызстандын гражданы, атасы Тажикстандын гражданы. Ал болсо биздин мектепте окуйт экен. Бизден да паспорт ала албайт экен, Тажикстандан да паспорт ала албайт. Мындайлар өтө көп да. Тажикстанга барса сен ал жакта окуйсуң дейт экен. Кыргызстанга келсе сен күбөлүгүң Тажикстандыкы дейт экен. Эми мен айткым келет, бул паспорт толгой, юстицияга кайрылган жерим калган жок дейт. Азыр училищеде окуйт экен коллежде, диплом алганга паспортум жок деп кайрылып атат. Ашык өкмөдөш, мен суранып кетет элем сиздерденчи, че мынагу каттоо кызматы илгертеде эле мындай практика болгондо элдерди аралап жүрүп, ушу документтерди каттоо боюнча бир иликтөө жүргүзүп, же болбосо бир өзүбүздүн положениясын оңдойбузбу, же мыйзамын оңдойбузбу? Буларга бир өзүбүздүн кыргыздарга ушундай паспортту, өзүнүн паспорт алып берүүнө бир практика ала албасак болбойт. Себеби дегенде булар мыйзамга такап ташыган документтер боюнча ала албайт экен да. Ошон үчүн бир тапшырма берсеңиздер, кирээч иликтеп жок, айрыкча чек арада жашагандардыкына, айрыкча студенттер, ушуларды аябай кыйын, мамлекеттен эч кандай колдоо көрө албай атышат буларчы. Эч кандай колдоо. Ошондуктан мен тапшырма бергим келет, ушул бир сыйра кирээч каттап туруп, булардын ушул положениясын оңдоп, мыйзамын оңдоп, буларды өздөрүнүн тастыктан даже күбөлүктөр да жок экен. Көбүнчө көлүк паспортун камсыз кылууну бир көзөмөлгө алат деп ишеничтемин. Ошон үчүн тапшырма берип койсоңуздар, чоң рахмат.